7-8 декабрь күндөрү борборубуздагы Кожонкул атындагы спорт сарайы кызыктардын, жагымдуу эмоциянын, жылуу атмосферанын ордосу болду. Анткени көптөн күткөн супер концерт супер деңгээлде өттү. Адаттагыдай эле бул самалыкта жыл ичинде алгылыктуу ийгиликтерди жарата алган өлкөбүздүн маданият, шоу-бизнес чөйрөсүнүн азаматтарынын мыктылары супер деген наам карзып, атайын даярдалган статуэтка жана дипломдор менен сыйланышты. Жылдын супер ырчайымы. Это супер ырчайым намына канекей арзыды. Ал 3-чү жыл катары менен бул сыйлыкты эч кимге бербей келет. 2012 жылдын супер ырчайымы канекей куттуктайбыз. Мынакей быйыл дагы жылдын супер ырчайымы деп канекей табылды. Канекей биздин жаныбызда турат, жагыдан эле статуэткасын, гүлүн алып, сиздин эмоцияңыз, сиздин сезимдериңиз. Эми эсеби боюнча бул 5-чиси. Эми айтсам, мага абдан кубанычтуу, мен ыраазымын силерге, супер инфо. Ушул айта кетсем, ишинге кыз болуп чыккан элем, ошондо биринчи ушул менин стилиме көз салып, байкап, ушул супер инфо менен чыгармачылыгын башынан баштап мага көз салып келет. Ошон үчүн силердин эмгегиңер чоң. Ушуну баалаганыңарга мен силерге таазим этким келет. Силер аркылуу кыргыз эли укту. Деги эле кыргыз эли даңа салады. Мен айткым келет, жашасын кыргыз эли, бар бололу. Анан жашасын чыгармачылык. Жашаш керек, жашообат. Супер ырчайым 2012 наамына атсалышкан үчилтикке кирип, бирок сыйлыкка жарым кадам калганда жетпей калган Чолпон Ай жана Айнура Салахидиновалар да көрөрмандарын жагымдуу чыгармалары менен кубанткандан жазышкан жок. Эч убакта кабатылык болбойт. Мен үчүн ошо концертке келип катышып, ошо жылдын мыктыларына кошуп койгондо эле мен кубанычтамын. Бир жылда бир өтүүчү кечээ ойдогудай кайталангыс, эстен кеткис, өзгөчө өтүп, ага күбө болгон кадырман коноктордун көңүлү токузаты десек жаңылбасыз.